Өткөн жумада жергиликтүү маалымат каражаттары башкы прокуратуранын кызматкери Рустам Абдрасулов 700 000 доллардан ашык каражатты казиного уттуруп жибергенин, ал Бишкек гарнизонунун жаза өтөүчү жайына камалганын жазышкан. Бул боюнча жогорку кеңеште 28 сентябрда сөз козголду. Башкы прокуратурадан келип отчет берүү маселеси көтөрүлдү. Но баш прокуратурадагы 700 000 долларды алып калган маалда ойно ойноп кайра ордуга коюп коюп кече бирөө Facebook'a жазып атат, кийинки ойногонуң да ийгиликке жетишиңди каалайбыз депчи. Ошого бул кандай ушул боюнча келип маалымат берип кетсин. Биз ишенген орган ойно ойноп анан жоготуп берген болсочу. Ушуну чакырып койсоңуздар. Башкы көзөмөл органы муну көп деле күттүргөн жок. Жоопту ошол эле күнү кечинде өз сайтына жарыялады. Анда жасалма документтеринин негизинде 1,5 миллиардка жакын рубль акчасын чыгарып кетүү фактысы боюнча банк кызматкерлерине жана укук коргоо органдарынын кызматкерлерине карата козголгон кылмыш иши тергелип жатканы айтылган. Башкы көзөмөл органы жүргүзгөн иштин негизинде айыпталуучулардан 20 миллион АКШ доллары өндүрүлгөнү, ал акча ээлерине, тагырагы россиялык ишкерлерге кайтарылганы айтылып, видеосу чыккан. Видеодо жабырлануучу тараптын ыраазычылык билдирип жатканын көрүүгө болот. 27 сентября 2023 года потерпевшей стороне передается денежные средства в сумме 762 500 долларов согласно акту. Сегодня 27 сентября 2023 года. Я являюсь представителем потерпевшей стороны по уголовному делу о хищении крупной суммы денег. Получаю сегодня частичное возмещение в объеме 762 500 долларов. Совокупно уже было возмещено порядка 20 миллионов долларов из тех 1,5 миллиардов, которые в прошлом году были похищены. Выражаю благодарность тем сотрудникам, кто в поле проводил расследование. Спасибо. Генералдык прокуратуранын маалыматында 762 500 АКШ доллар бөлүм башчы Рустам Абдрасуловтун кызматтык сейфине убактылуу гана коюлганы. Кызматкер ал каражатты казинодон уттуруп жиберди делген жалган экен айтылган. Башкы прокуратура тарабынан көрүлгөн чаралардын негизинде айыпталуучулардан 20 миллион АКШ доллары өндүрүлүп, каражат ээлерине, тактап айтканда россиялык ишкерлерге кайтарылган. Жабырлануучуларга келтирилген зыяндын калган суммасы тагыраагы 762 500 АКШ доллар акча каражаты жума күнү жумуш убактысынын аягында өндүрүлгөн. Банктардын иштөө мөөнөтү бул учурда аяктагандыгына байланыштуу жогоруда көрсөтүлгөн акча каражатын бөлүм башчы Абдрасулов кызматтык сейфте убактылуу сактап банкка өткөрүп берүүсү керек эле. Бирок апта башында Абдрасулов 3 күн жумушка чыкпагандыгына байланыштуу инвентаризация жүргүзүү жөнүндө чечим кабыл алынып, жыйынтыгы боюнча анын кызматтык сейфинде көрсөтүлгөн акчанын жок экендиги аныкталган. Абдрасулов акча каражатын кымырып алган деп шектелип, дароо кылмыш иши козголгон. Көрүлгөн чаралардын негизинде башкы прокуратуранын бөлүм башчысы шектүү катары кармалган. Эртеси Абдрасуловтун жакындары 762 500 АКШ долларын алып келип, тергөөгө өткөрүп берген. Белгилей кетсек, прокуратура кызматкери казиного, кумар оюн жайларына барган деген маалымат чындыкка дал келбейт. Анткени кумар ойночу жайларга барууга мыйзам тарабынан тыюу салынган. Экинчиден, мындай ири сумманы Абдрасулов казиного уттурса, анда алар жогорудагы айтылган сумманы кайтарып бермек эмес. Башкы көзөмөл органынын берген расмий маалыматынан улам шектүү Абдрасулов абакта экен. Каражатты казиного уттурбаптыр, 3 күн үйүндө эле сактаган турбайбы деп биз да карапайым калк менен бирге ишенип калганбыз. Бизге жеткен 1-май райондук соттун чечимине көз жүгүрттүк. Рустам Абдрасуловтун өзүнүн көрсөтмөсүндө акча каражат 2023 жылдын август айынан бери Бишкек шаарындагы Токтоналиев көчөсү 2/1 дарегинде 3-чү кабаттагы кызматтык кабинетинде сейфте сакталгандыгы берилген. Абдрасулов август айынын соңунан бери күн сайын 30-40 000 доллардан тууганынын электрондук кошелогуна которуп келген. Эгер бизге келип түшкөн маалыматка таяна турган болсок, башкы көзөмөл органынын берген маалыматы көз боемочулукка жакын болуп калабы. Анткени генералдык прокуратуранын расмий өкүлү жума күндөн дүйшөмбү күнгө чейин гана каражат убактылуу сакталган деп айтып жатат. 762 500 АКШ доллар акча каражаты жума күнү жумуш убактысынын аягында өндүрүлгөн.
Банктардын иштөө мөөнөтү бул учурда аяктагандыгына байланыштуу жогоруда көрсөтүлгөн акча каражатын бөлүм башчы Абдырасулов кызматтык сейфте убактылуу сактап банкка өткөрүп берүүсү керек эле. Бирок апта башында Абдырасулов 3 күн жумушка чыкпагандыгына байланыштуу инвентаризация жүргүзүү жөнүндө чечим кабыл алынып, жыйынтыгы боюнча анын кызматтык сейфинде көрсөтүлгөн акчанын жок экендиги аныкталган. А бул документте август айынын соңунан кайсы номерге акча которуп жүргөнүнөн бери так берилген. Рустам Абдырасуловко ири суммадагы материалдык чыгым келтиргени үчүн Кыргыз Республикасынын Кылмыш Кодексинин 210-беренесинин негизинде айып коюлган. Демек башкы прокуратуранын каражат жума күндөн дүйшөмбү күнгө чейин гана Рустам Абдырасуловтун кызматтык бөлмөсүндөгү сейфте кармалышы керек болчу деген маалыматы жалган экен да. А мүмкүн Рустам мырза август айынан бери сейфинде сакталган каражат четинен кемирип жүрүп, коомчулукта айтылгандай кайсы бир казинодон кантип уттуруп койгонун өзү да сезбей калгандыр. Деги биз ким кишенебиз? Абдырасулов августтан бери четинен алып жүргөнүн тактаган тергөө ишинеби же генералдык прокуратуранын тараткан маалыматынабы?